Assalamu alaikum ustaz deyt, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sizden Allah razı olsun, üy bülöğünüzge baktılı okalayım ustaz. Jazganımda katılar bolsa geçirim sorayım onu ustaz. Biz turmuş kurganımızga 7 jıl boldu. 3 kızdı bolduk Allah'ıma şükür. Birok joldoşum mağa çeyin üylöngön eken. Jaramdık nike menen. Özünden 26 jaş ulu ayalga. Apabız menen teng deyt. Bizdin toyubuzda al ayaldın balasını ökül ata koygonbuz. Birok al ayal bizde eç tınç koyboldu. Түн десе түнү чалат, күн десе күндүз чалат, эч эле уялбайт экен. Мен экөөнүн мамилесин билип бул эмне десем жок деп моюнун албай койгон жолдошум. Апама дейт кайненеме. Канча жолу айттым, бир дагы реакция кылбады. Апамдын мүнөзү дагы аябай оор, бирок колумдан келишинче сыйладым, дагы эле сыйлаймын. Себеби жалгыз келинмин. Жолдошум Москвага кеткенде тепкилеп уруп дагы жүрдү. Баарына көзүмдү жумуп жашап келдим, бирок кайра сен жамансың деп мени жаманатты кылды. Ууру кылды, ушакчы кылды. Жолдошум айткан эмесмин, эне баланын ортосуна түшпөйүн деп. Анан өзүмдү коргоо максатында жолдошумдун телефонуна прослушка койдум, видео наблюдение койдум. Бир жыл изилдедим, экөөнү дейт. Андай кылбаса мени жаманга чыгарышат эле, далили жок сүйлөй албайт элем дейт. Баары ачык ачыкчы жолдошумдун чыныгы жүзүн көрдүм. Бул уят да устаз. Апасы менен тең аял менен мамиле кылуу деген бул уят да. Мен иттей жамандап турал аялга. Ал аял да өзүнчө эле психолог. Ушулар эле акылдуу бул ааламда. Мен деле жолдошум ачык айтып, ачык сүйлөйүн десем, апабы сүйлөйттүрбөйт, ашыкча сүйлөбө деп. Анан урушуп талашып сөз берген эле болду деп. Бирок кайра эле жанакы акыбал дейт. Акыры үйгө ээрчитип келди дагы уруш чыкты. Мен өзүмдүн төркүнүмө баарын айтып бердим. Байкелерим келип алып кетебиз дегенде жок, жашайын деп алып калды. Байкелерим катуу айтып эскертүү беришти. Ошого арданып бир айдан кийин качан кетесиң, талагыңды бердим деди. Жалдырап ыйласам дагы болбой койду. Анан эки чоң кыздарымды таштап кичинемди алып кеткем. Эки айдан кийин кайра барды, жарашалы балдар кыйналды деп. Мен дагы макул болдум, бирок төркүнүм каршы болушту. Кетсең сендей кызыбыз жок дешти. Укпай балдарым үчүн келе бердим. Дагы эки күндөн кийин жана аял менен гостиницада дейт мейманканада жүргөнүн билип калдым. Эми азыр же кете албай, же жашай албай арасатта турам. Кайра нике окута элекпиз. Жеке мамиле кылган жокпуз, төшөгүбүз бөлөк азырынча дейт. Азыр карасам дагы бир аял менен сүйлөшүп жүрөт. Кой бизди тынч кой десем, колуңдан келгенин кыл дейт. Ал аял дагы эши ал да өзүнөн чоң дейт. Эми мен кандай кылайын устаз? Кыздарым аябай атасын жакшы көрүшөт, бирок жашайын десем жолдошумдун көңүлү жок. Сиздин алтын убактыңызды алып жатам, кечиресиз устаз дейт. Карайлап жол таппай отурамын. Жолдошумду жаман адам дебейм. Колунан баары келет, бирок эч жүрөгүнө жол таппай жатам. Аябай жакшы көрөм, бирок менин тагдырымды оюнчук кылып койду. Намыстанып арданып жатам. Ал аял 59га чыкты дейт. 60га чыгып калган аял экен. Мен анын эң кенже кызынан да кичинекеймин. Чоң эле апалар ушундай кылып жатса кандай болот эми дейт. Бул өтө жаман көрүнүш экен, айтканга мажбур болуп жатам дейт. Жалпысынан эркектин ой жүгүртүүсү эми кээ бир сөздү мындай бир акыйкат бетке айтууга туура келет. Ошону туура түшүнүңүздөр. Эркектин ой жүгүртүүсү төшөк кумар эле болуп калсаң да андан жакшылык күтпөш керек. Качан ал тобо кылып ошол нерсесин коюп үй бүлөсүнө жакшылап көңүл буруп калбаса, ошо төшөк кумарын эле ойлоп жүргөн эркек ал жашы чоңбу кичинеби ал нерсеге мындай бир сара эсеп салбай калат да, көзүн май басып калат. Эң жакшысы сиз байкелериңизди чакырышыңыз керек болот да, анан күйөөңүз байкелердин астында, кудайдын астында сөз бериш керек болду. Ушундай мындай бир жаман жолдо жүрүү зыянаны жыйыштырамын дагы. Андан кийин үй бүлөмдү, балдарымды, кыздарымды жакшы карап, үй бүлөм үчүн жакшы мындай бир оңолоюн деп, кудайдын астында, байкелериңиздин астында сөз берип туруп, чындап тобо кылып, ыйманын күчөтүп, чындап жакшы жолго оңолсо, ошол үй бүлөнүн арабасын бирге сүйрөп, улантып кетиш керек болот. Анан улам эле күйдүрүп, сизди мындай бир оор акыбалга калса, байкелериңизди чакырып, улуу адамдарды чакырып, уяттуу адамдарды ортого коюп, жакшы жагына чечиш керек болот. Мынакей он сегиз томдук Сахих ибни Хиббан Бетардиб ибни Балбан деп өзү Сахих ибни Хиббан деген сахих жыйнагы бар, хадистер жыйнагы. Аны биздин ибни Балбан аль Фариси ханафи мазхабтагы чоң аалым тартип деп тема коюп, оор жерлерин, акыйдага тиешелүү жерлерин сонун түшүндүрүп чыккан. Мына ушул китептен окуп пайдаланалы, мына ошол зинанын арам мамилеге баруунун жана аял кишини коркутуп кыйнагандын акыбалы, акыбети кандай менен бүтөөрү туурасында өкүнүчтүү болот да. Тема келип атат: зикрул баяни би анна аксар ахлин нар якунул мутакаббируна валь жаббарун. Тозокко түшкөн адамдардын көпчүлүк
бөлүгүнүн сыпаттары эки сыпат болот деп атат. Булар мутакаббирун өтө текебер болот, ал жаббарун ташбоор болот деген сөз. Ташбоор адамдар, текебер адамдар тозоктун көпчүлүк бөлүгүн түзөт. Аллах Таала да тозокту бекеринен түшүргөн эмес. Биз сабакта тозокту көп айтпайбыз, тозокту айтууну жаман көрөбүз, бейиш менен көбүрөөк элибизди мындайча айтканда жакшылыкка мындай бир айтып чакырабыз деген сайын эркектер өзүнөн кетип, кээ бир аялдар дагы, кээ бир аял заты да өзүнөн кетип мындай бир чектен ашып баштап атат да. Аллах Таала тозокту бекер жараткан эмес. Адам этият болуш керек. Тозоктун көпчүлүк бөлүгүн эки сыпаттагы адамдар толтурат деп атат. Аль жаббарун, корс, ташбоор адамдар, мээрими жок адамдар. Ырайым түг албаган. Анан экинчиси мутакаббир адамдар, текебер адамдар. Биринчи кезекте бул үй бүл алкагына тиешелүү болот. Хадисте мынакей ан Аби Хурайра радиллаху анху анин набий саллаллаху алейхи ва саллам кал. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтып атат. Ихтасаматил жаннату ван нару, тозок менен бейиш бири бири менен ушундай бир сөз кезеги келип, бири бири менен сөз алмашып талашып калышты дейт ичара. Факалатин нару, тозок айтып атат, ядхулунил жаббаруна вал мутакаббируна, мага дейт тозокко. Тозок айтып атат, жаббарун ташбоорлор, вал мутакаббирун текебир адамдар дейт. Үй бүлөсүнө карабаган, мындайча айтканда баары бир болгон текебир адамдар кирет деп атат. Вакалатил жаннат, бейиш айтып атат, ядхулуни дуафаун нас ва асқа нас ва асқатухум, өтө кичипейил бейбечаралар кирет дейт. Аялды кор тутпаш керек. Эгерде аял ошол кудайдын астындагы милдеттерди так өтөп, кайын журтунун астында да кызматын өтөп атса да, күйөөсү кор тутуп атса, антип кордобош керек. Сен каяка барат элең, кандай деп мына бейиш мактанып атат. Мага ушундай алсыз адамдар кирет деп атат. Факала аллаху линнар, Аллах таала тозокко кайрылып айтып атат, анта азаби усибу бики, анти азаби усибу бики мен аша. Сен ошол тозок бул Алланын каары түшө турган жай болот да. Сен аркылуу мен каалаган адамымды өзүм азаптаймын дейт тозокко. Вакала лижина, бейиш карап, анти рахмати усибу бики мен ашау ва ликулли вахидатин минкума милуха. Бейиш болсо Алланын ыраазычылыгы ачыкка чыга турган жай болот. Өкүңөрдүн ар бириңер толо турган өзүңөрдүн мындай бир тозокко түшө турганда, бейишке чыга турганда толо турган адамдар болот дейт. Демек этият болуш керек. Адам текебер болуудан, адам ташбоор болуудан, албетте кудайдын буйругунан биринчи кезекте текебер болуу билип аңдап туруп, андан кийин кудай жараткан жандыктарга дагы текебер болуу бул жакшы эмес. Бул жакшы эмес. Кудай жараткан жандыктарга, анын ичинен ошо өзүңүз адал никелеп алдыңызбы, убагында сүйөмүн күйөөмүн нике учурунда молдо нике кыйып атканда, ооба мен никеме алдым деп жооп берип атасызбы? Мына ошол сөздү Куранда Аллах Таала ахазна минкум мисакан гализа, нике учурунда аялдар силерден оор жоопкерчиликтүү сөздү алган дейт. Багамын, караймын деген. Кандай эми бул? Төшөк кумар болуп сиз те 60га жакын апаңыз менен тең адамдар менен жүрөсүз, а кыздарыңыз бою жетип келе жатат. Алардын келечегин ким ойлойт? Атанын даңкы менен, атанын такыбачыл урматы менен кыз күйөөгө чыгат. Ошол себептен антип келинчегиңизди кор тутпай, ата энеси кызыбыздан кечип салабыз десе да сизди тандап келип атат. Ошон үчүн келинчегиңиздин кадырына жетип, мындай нерселерди жыйыштырып токтотуш керек болот.